Ассалому алейкум дагы бир жолу, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин видеолорду көрүп жүрбөңүздөр. Биз азыркы учурда Бишкек шаарынан Новосибирск шаарына келип кондук. Биздин ожидающий билетибиз 3 саат болчу. 3 сааттан соң биз кайра Владивостокко карай учабыз. Анан, туугандар, биринчи жолу келип атам дегендер болсо, биз деле биринчи жолу келип атабыз. Анан бул жерде өтө көп экен, көптөн бери перегон кылып жүргөн байкелерибиз бар экен. Алардан дагы келгенде толук сураштырып алсаңыздар болот. Мына бул жакта баары ошо беш киши да, бизден бөлөк бешөөнүн экөө дагы биринчи жолу кетип атыптыр, үчөөбү көп жылдан бери эмес, бир жылдан бери ошо перегон кылып, машина алып келишет экен, өздөрүнүн кызмат акыларын алышат экен. Ошондой дагы видеолорду өткөрбөй, толук көрүп туруңуздар, туугандар. Ал жактан машиналардын Кыргызстанга айдап жөнөгөндө майды кайсы жерде алмаштырат, ошол боюнча дагы суроолорду тартканга аракет кылабыз жана жесткий буксирлерди дагы жасаачу жерлер бар экен, ошолор боюнча дагы силерге маалымат беребиз.